Көк ат эмне тартайын? Көкчө болуп калса, как мы в Москва Сити зданияда. Бул Москванын так ортосунда жайгашкан Москва Сити районунда Бекмурзаев Камил иштеп жатат. Көк ат. Давай. Жакында могул зданияны жуушат. 83 этаж. А бул здание 50 этаж. Давай, курить. Мен кеттим, а? Майли. Майли. Тут узбеки работают тоже. Жеңиш Парпиевич, кыргыз эли өзүнүн баатырларын билиш керек да. Азыркы биз сиз менен талкуулап жаткан же болбосо элге жагымсыз жагдай алып келген мыйзамдын авторлору ким? Авторлор ким дейсизби? Кодекстин негизи авторлору бар. Вот бүгүн биз чакырдык эле экөөсүнө, бирок ооруп калганга байланыштуу келбей калышты. Жок, фамилиялардын аттарын айтып коюңуз, кыргыз эли билиш керек да, а то бизден Жогорку Кеңештин депутаттарынан көрүп атат, силер кабыл алган мыйзам, силер жазган мыйзам деп. Вот негизи Кимдер жазган, мына айтыңыздар да. Президенттин алдында атайын жумушчу топ болгон, ошого кимдер кирген, авторлорун айтыңыз. Сыдыкова Лейла Чынтургановна жетектеген 20дан турган жумушчу топ иштеген. Ал буйрук бар, таанышсаңар болот. Мен убактымды кайталап койгон ичинен кетирип койду да. Кыргыз эли билсин кимдер экенин. Мына эми сиздер өзүңүздөр билбей атасыздар кимди мыйзам жазган. Ой, мыйзамды Жок. башкы прокурор, ички иштер министри, билбейсиңерби? Рыскелди Чыныбекович. Билесиз да, жумуш топко кимдер кирген, айтып бербейсизби бири бирден тизмесин? Айтайлыбы, окуйлубу? Урматтуу Рыскелди Чыныбекович, биринчиден, бул сиз туура айтып кеттиңиз. Бул 2000 ошол мыйзам жазганда президенттик аппараттын немеси менен, атайын чечим менен кабыл алынган неме бар экен. Ошол боюнча бул жерде биринчи мыйзамды иштеп чыккан эксперттер жөнүндө айтайын мен. Биринчи бул жерде Сыдыкова Лейла Чынтургановна, Гафуров Анвар Катипович, Дербешалиева Гүлмира Телебековна, Жоробекова Арзыгүл Мамаюсуповна, Летова Ирина Витальевна, Мамышев Мыктыбек Солпуевич, Сыдыков Аскат Шаршекович, Сманалиева Алтынай Каныбековна, Сулайманова Назгүл Назарбековна деп. Бул негизинен, бирок булар иштеп чыккандар, бирок атайын тегерек столдордо турган, уюштурулган, элдер менен талкуу болгон, билесиз, баардыгы мыйзам негизинде кеткен. Бирок кийин келгенден кийин, мен билгенден, депутаттар дагы кошулган автор болуп, мен билгенден ошондой болгон. Ошол бул жерде отурганда, ошол кабыл алынганда баардыгы да булар эксперттик составдарды айттым да. Кайсы депутаттар кошулуптур, аны да айтыңызчы. Мен билбейт экенмин ошону. Сиз катыштым деп атпайсызбы ушул мыйзам? Мен катышкан жокмун, мен билгенден деп айтып атам. Жок, ушул мыйзам кабыл алынып атканда мен ушул жерде катыштым деп айтпадыңызбы жана? Мен катыштым мен, бирок эми билбейм да ким мындай ошо автор болуп катышкандарын, автор болуп катышкан депутаттар фамилияларын ата албайм, менде жок экен. Жазуу иретинде берсем болобу? Кийин неме кылып туруп. Жок, жазуу түрүндө. Эми ырдаган ырчы деле билет да, сөзү кимдики, обону кимдики экен ырдынчы. Силер эчтекени билбей эле келип алып айтып бересиңер, жазуу түрүндө берем деп. Ютубта мен өзүм да таап алам. Бул жерде Рысбек, Рыскелди, менин жекече оюмду айтып коеюн, уруксат берсеңиз. Негизинен, урматтуу депутаттар, урматтуу Рыскелди, бул жакшы ой менен жазылган, жакшы жака умтулуу болгон. Мисалы үчүн, жакшы мыйзам. Кодексинде 376 статья берене болгон болсо, бир эле беренеси боюнча, түкүрүү боюнча баардыгын жууп кетти да. Эмне үчүн? Бул айып пулдун башкалар да бар, башкалар туура эмес салынып калган. Бирок ошол биз кыргыз эли, кыргыз элинде жашаган баардыгы биринчи башка мамлекетке маданияттуулукту көргөзүү максатында бизге келген нерсени, жакшы нерсе, мыйзам жакшы иштеп атканын үлгүлүү болуп, туристтер боюнча ошол максатта иштелип чыккан да. Анан коомдук жайларда таза шаар, таза мындай үй дегендей, ошондой мамлекет деген үлгүдө болгон. Бир гана немеси айып пулдун көптүгү болуп калган да. Мен ойлойм, сиздердин жардамыңыз менен жакын арада чечебиз. Көпчүлүктүн үнүн угуш керек, элдердин үнүн угуш керек. Мен бул туура, ошондуктан бул жерде айтам, толуктоо, өзгөртүүлөр болот. Рахмат. Ошондуктан колдоо берүүнү суранабыз. Рахмат. Сиздин анда өзүңүздөн баштайын. Жана статистика менен айтып атпайсызбы, канча адам түкүрдү, анан канча өкмөт каражат түшүрдү? Чейин бир сом дагы штраф салына элек, баардыгы боюнча эскертүү болуп атат. Себеп дегенде, бузууларда эскертүү деген дагы бар да. Биздин максат, Рыскелди Чыныбекович, бул акча топтоо маселеси эмес. Бюджетке акча түшүрүү менен биз эч качан бул эми майнап чыкпайт. Элибизди, жергебизди, ушул маданиятты дагы болсо жакшыртуу, таза шаар кылуу, таза ушул жөрөлгө кылуу, коомдук жайларда тартипти орнотуу максатында болгон да. Ошондуктан бүгүнкү күнгө чейин баардыгы эскертүү гана болуп жатат. А башка кеп, мен баягы айттым, бузуулар боюнча жогоруда айтып койдум. Бүгүнкүгө чейин канча бузуулар болгон, жогоруда айтып кеттим цифровой вариантыны. Бул жерде мына айта турган болсок, бүгүнкү күнгө чейин, дагы кайталап коеюн, 2319 бузуулар катталган. Анын ичинен 1090 бул эскертүү, 1229 бузуучуларга жалпы суммасы боюнча 4 036 000 сом айып пулу салынган. Түкүрүк боюнча бир дагы тыйын салынган эмес, эскертүү болгон. Азыр бул мыйзам ишинде иштеп жатабыз биз. Демек, бул мыйзам иштеген деле жок түкүрүк боюнча. Бул боюнча эскертүү кылып жатабыз. Максат, биз айтып атабыз, элден акча топтоо эмес, эскертүү кылып жатабыз жакшы жака. Анда мыйзамдын бул бөлүгү иштеген деле жок. Иә. Мыйзамдын бул беренеси иштеген жок. Бул беренесиге эскертүү гана болуп жатат деп атабыз, эскертүү. Эми бул, бирок бул биз башка немеде өзгөртүү киргизебиз, коомдогу жат көрүнүштөргө деп. Мисалы үчүн, түкүрүү гана болбойт да, сөгүнүү бар, урматтуу депутаттар. Соо болуп туруп эле бирөөнүн аретине мындай жөнөкөй айтайлы, остановкада турганда ар кандай көрүнүштөрдү кылып коюшу мүмкүн. Ар бирин бөлүп чыкпайбыз да биз. Ошону баардыгына бирдей коомдогу жат көрүнүштөр деп кошуп атабыз да. Ошондо мен ойлойм, баардыгына бул бирдей болот мыйзам. Эми бул мыйзамды жазгандар батыштан алып келип эле бизге киргизип койгон да. Батышта баксы менен айлык алат, бизде сом менен айлык алат. Анан айлык пул менен айып пулдун айырмасы асман менен жердей болуш керек да. Мына ушулардын баарын жоюшуңар керек. Туура, өкмөт бул мыйзамды иштеп, карап чыгыш керек. 222 миллион сом королду, ошолорду алып койсоңор болот беле? Болот. Биринчи окууда, экинчи окууда дегендечи, ар кандай сунуштар, толуктоолор келип түшөт, чыгат да. Ошондо келгенде жакшы ой менен депутаттар кошкон, жакшы дейт. Айып пулуна келгенде ушул маселе толук кандуу чечмеленбей калган да. Вот бир гана нерсеси болгону, бир эле берене. Ошондуктан ушунчалык ажиотаж болуп кетти. Жок, тонировка боюнча айтчыңызчы, тонировка боюнча бүгүн кандай болот? Ыйгарым укуктуу боюнча биз өткөндө биринчи окуудан кармап колдоо бердиңиздер. Бузуулар кодексине ыйгарым укуктар туура бөлүнбөй калган. Мисалы үчүн, бир министрликке тиешелүү болсо, аны транспорт министрлигине жазылып калган, ички иштер министрлигине тиешелүү ГРСке жазылып калган. Баягы чет выдворениялар боюнчачы, айып пулдан салып, ошону биз алып кирдик 72 главага, 22 главага. Сиздер колдоо бердиңиздер, биринчи окуудан өттү. Келерки жумада экинчи окуудан өтөт. Мен ойлойм, жакын арада ишке кирет. Транспорт министрлиги ошол тонировка боюнча канча кишини жоопко тарттыңар? Эчтеке тарткан жок бүгүнкү күндө. Азыр көрдүңөр, Бишкекте очередь, машиналар баары тонировка менен. Себеби дегенде, бул ылайым укукту сиз биринчи окууда колдоо бердиңиз, бул ички иштер министрлигине карайт. Себеби булар толук кандуу ишти алып бара албайт. Бузуулар кодексинде ошондой туура эмес ыйгарым укуктар бөлүнгөн, 22 главасы бар экен. Биз өзгөртүү киргиздик да, ошого биринчи окуудан өттү. Эми аныңыздар деле туура эмес, ага деле эл нааразы болот. Эми 17 500 деген өтө чоң да бул. Эмне боюнча? Баягы тонировка боюнча? Жок. Эмне боюнча? Тонировка. Ичип айдаган немелер боюнча 17 500 штрафты айтып атам. А, ичпе НС боюнча сиз өзүңүз айтпадыңызбы, Рыскел? Биринчиден, ичип колго түшкөн 17 500, бул өтө туура деп ойлойм. Себеби азыркы күнгө чейин, мисалы үчүн, менде данные жок экен, 10 жылда алып чыктым да, жылына миңден өлгөндө, урматтуу депутаттар, канчалаган биздин мекендештер өлүп кетти. Бир райондун адамы жок болду 10 жыл, 15 жылдын ичинде. Силер тескери кылып атпайсыңар. Силер мас болуп туруп, 17 500 төлөдү, эртең айдап бирөөдү өлтүрөр деп атпайсыңбы. А мурун 3 жылга ажыратчы да эркинен. Ал боюнча 10 000 сом төлөчү. А силер 10 жыл коммерческий болуп атпайсыздар. Биз өзгөртүү киргизип атпайбыз. Сиз коммерческий болуп атпайсыздар, силер акча таап атпайсыңарбы? Кандайча? Штраф төлөтүп атпайсыңар. Адам өлтүргөн болсо, биз ажыратыш керек да. Жок, ага катуу чара көрүлөт. Айдоочулук мурун ажыратчы. Кылмыш иши козголуп, ал жоопко тартылат адам өлтүргөн болсо. А бул мен айтып атам, биз айткан, сиз айткан мыйзам бул мас болуп колго түшкөн болсо ошол. Анан дагы экинчи учуру бар: мас болуп колго түшүп туруп, баягы немеге. Керектүү немеге барбай коюп, освидетельствованияден өтпөгөнгө 5500 сом экен, аны дагы биз 17 500гө теңедик. Аны сиз жакшы билесиз. Курсан Сатарович, Тур сиз Манас боюнча. айткандай эле менин убактымдын баарын алып койдуңуз да. Ии. Жок, мен айттым да, кылмыш иши козголот ага. Кур боюнча айтыңызчы, кур боюнча эмне үчүн боюнча- бишкектиктерге 1000 сом, айылдыктарга 3000 сом? Бул айылдыктар эмес, чет жер мынандай, мисалы үчүн, да, трассасы жок эми, бул туура эмес деп эсептеп, Ички иштер министрлиги бүгүнкү күндө баардыгына бирдей айып пул салдык. Аны да колдоп бердиңиз, талкуу болгон. Баардыгына бирдей, кайсыл жерде жүргөн болсо да, кур такпагандарга биринчи категория менен айып пул салынат, башкача айтканда, 1000 сом. 10 секунд кошуп коелу. Бул мыйзам жакшы, бирок мен тиги Тынчтык Шайнураевичтин сөзүнө кошулам да. Бүгүнкү күндө өкмөттүн ар бир адамы, ар бир кадамы президентибизге карама каршы иштеп аткандай көрсөтүп атасың да, бир гана мамлекет башчыны жаман.